5-Б класс. Силерге кайсы кружок болуп жатат? Кайсы мугалим өтөт? Көкжар айылындагы гимназия класстары бар инновациялык мектептин ар бир сабагы көзөмөлдө. Үн жазуу болгондуктан мугалимдин сабак өтүү усулуна, окуучулардын жетишкендиктерине да мектеп жетекчилиги онлайн сарасеп салып турат. 2 класс компьютер менен жабдылып, калгандары интерактивдүү доскалар жана башка инновациялык окуу куралдары менен камсыз болгон. Айыл өкмөтүбүздөн 150 000 акча бөлүнүп, акча бөлүнүп, биздин мектепке видео камералар коюлду дагы. Ошол 2-чи этажыбызда кабинеттердин бардыгында видео камераларыбыз бар. Ошону менен мугалимдер сабак өтүп атканын биз ушул жерден отуруп эле көрүп турабыз. Андан тышкары биздин мектеп 3 этаж болгондуктан 1-чи, 2-чи, 3-чү этаждын залдарында видео камералар бар. Ошол жерлерде линейкалар, чогулуштар болгондо ушул жерден отуруп башкарсак болот. Мындай саамалык Көкжар таңы деп аталган мектепке чейинки билим берүү мекемесинде да бар. Тайпалардын баарына видео байкоо орнотулган. Мында бөбөктөрдүн татыктуу тарбия алуусу үчүн бардык шартта түзүлүптүр. Жергиликтүү бийлик өз казынасынан 6 500 000 сомго жаңы имарат куруп, эмеректер менен жабдыган. Ашкана куруу үчүн 420 000 сом акча каражаты бөлүнүп, бүгүнкү күндө үстү жабылып, 2019-жылы кайра эле 400 000 сом акча каражаты жумшалып, бүт көрүлүүнүн астында турат. Ушул балдардын жатак үчүн Көкжар айыл өкмөтүнөн 75 000 сом акча каражаты жумшалып, балдарга 2 кабаттуу дивандар бөлүнүп алынып берилген. 8 мектебибиз, 7 детсатыбыз бар. Ошондуктан былтыркы жылдары ошолордун бардыгыны санаачтер жылы быйыл болсо биз былтыркы эле санаачтер жылдарды бүтүрүп коюп турубуз. Анан биз азыр мен өзүм дагы ушул бүт онлайнга киргизип алганмын. Бишкекте отуруп дагы контроль кылып турганга санаачтер жылы бул эң жакшы нерсе болуп атат да биз үчүн. Аны өзүңүздөр жакшы билесиздер, электронный. Биз ояктан электронный бизге жөнөтөт. Биз бет отчетты кылып туруш электронный эле Бишкекке, Ошко электрон жөнөтүп, биз ушуган убакытты үнөмдөп атабыз да. Ал эми Сары Каңды айылындагы Акшола балдар бакчасындагы быйылкы жакшы жаңылык. Бөбөктөр жаңы маданий борборго ээ болушту. Ал үчүн айыл өкмөт 1,5 миллион сом чыгарган. Ошондой эле мурда жеке менчикке өтүп кеткен бакчанын жер тилкелери кайтарылып, анын эсебинен жаңы балдар аянтчасы курулду. Азыр бүгүнкү күндө биздин аянтыбыз кеңейип, мына көрүп тургандай биздин азыр маңдайыбызга балдар ойночу залыбыз жок эле. Балдар ойночу үчүн түрткү берчү грантта мамлекеттик бюджеттен ушул 1,5 миллион акча ажыратылып, бүгүнкү күндө мына ачылыш аземин алдында турабыз. Ата-энелердин талабы бар. Кезекте балдардын саны көбөйгөнүгө байланыштуу дагы бир группа ачабыз деп турабыз. Буга өзүбүздүн эле жергиликтүү бюджеттен акча ажыратып берди. Белгилей кетсек, Көкжар айыл өкмөтүндө 22 500дөй калк жашайт. Бала бакча жетишсиздиги курч болгондуктан жергиликтүү бийлик коммерциялык банктын имаратында 6 миллион сомго сатып алып, дагы бир мектепке чейинки билим берүү мекемесин ишке киргизген. Ал жерде учурда 120дан ашуун бөбөк тарбияланууда. Мындан тышкары элеттин инфраструктурасын жакшыртуу боюнча максаттар ишке ашып жатат. Мисалы, тургундарды спортко тартуу үчүн стадион курулса, каттамдан кыйналган айылдарга жаңы жол салынган. Муну менен бирге борбордук көчөлөр да жарыктандырылган. Ушу жарыктандыруу боюнча бизде мына азыр бул жерде бир 6 километр жерибиз бар. Көкжар айыл өкмөтүнө өткөн. Эки беттин былтыркы жылы жылы кошулуп общий 78 столбага жарыштарды койдук. Ошондой эле Таштак айылыбыз бар эле. Жаштар жаңы конуш болгон. Ол жаңы конушка суу чыкпай, былтыр айыл өкмөт бюджетин 150 000 акча бөлүп, калган элдердин салымы менен кошуп, бүгүнкү элибиз суу менен камсыз болуп турушат. Ошондой эле мына өзүңүздөр көрүп турган бир жерде бир стадионубуз бар. Бул стадиондагы айыл өкмөттөн 150 миллион акча бөлүп, калганын элдин салымы менен, эл ашар способу да ошол чымды басып, өздөрүнүн техникалары менен ташып, эл менен кошо стадионду куруп, бүгүнкү күндө иштеп жатат. Мындан тышкары унаа көп каттаган жолдордун кесилишине 410 000 сомго жол чырак орнотулуп, ал кийинки аптада пайдаланууга берилери күтүлүүдө. Чынара Нурсейитова, Алтынбек Кубанычбеков, Нью ТВ.